Кечирек сүйүү мамилесин баштай турган болсоң, негизи кыз жигит болуп сүйлөшкөнгө кошулам. Бирок бунун убагы менен деп атат. Албетте бул убагы менен азыр окуп, иштеп, чет мамлекеттерди көрүш керек. Андан кийин турмуш куруп жашаса болот да. Эгерде азыр эрте кыз жигит болуп сүйлөшө турган болсоң, эрте турмушка чыгасың. Андан кийин үйдө эле бала карап отуруп каласың да. Эгерде сен кечирек сүйүү мамилесин баштай турган болсоң, чет өлкөлөрдү көрөсүң, көп жерлерди көрөсүң. Анан дагы мындай акылың дагы көбүрөөк болот да. Билим алууга бизге көбүрөөк мүмкүндүк болот экен, э? Кыз баланын ошондой ошончолук көп билим алып, чет өлкөнү көрүүсүнүн кереги барбы? Албетте кереги бар. Азыркы заманда бул баардыбызга керектүү нерсе билим деген. Эгерде адам билим албай турган болсо, бул жашоодо караңгы адам болуп калат. Билимсиз адам бул кандайдыр бир түнт адам десек болот. Чоң рахмат.